Саламатсыңар бі, қымбатту оқуучылар. Сілерменен қайрадан жолыққаныма абдан қубаныштамын. Керекті оқу құралдарыңарды қамдап алғыла. Қаны месе, бүгінгі математика сабағызды баштайбыз. Балдар, экранға көңіл бұрып, сұроларға жоп бергелі. 10 менен 4-тін көбөйтүндүсү 40. 100 менен 5-тін көбөйтүндүсү 500. 20 менен 4-тін көбөйтүндүсү 80. 400 менен 3-тін көбөйтүндүсү 1200. Балдар, абул туйзманын маанисин табуу үчүн эмне кылабыз? Өткөн сабакта алган билимдериңерди эстегилечи. Кайсы ыкманы колдонобуз? Туура, сумманы санга көбөйтүү ыкмасын колдонуп чыгарабыз. Демек, бүгінгі темабыз сумманы санға көбөйтүүнү бышыктоо. Бүгін сабақта сумманы санға көбөйтүү ыкмасына карата алган билимдериңерди бышыктайсыңар. Балдар, келгиле, экрандагы туюнтманы аткарып көрөлү. 5 менен 4-түн суммасын 4-кө көбөйтүү керек. Кайсы эреженин пайдаланабыз? Эстеп көргүлөчү. Туура, сумманы санга көбөйтүш үчүн кошулуучулардын ар бирин ошол санга айрым-айрым көбөйтүп, жыйынтыктарын кошуп коюу жетиштүү деген эрежени пайдаланабыз. Анда 5 көбөйтүү 4 кошуу 4 көбөйтүү 4 деп жазып алабыз. 5 менен 4-түн көбөйтүндүсү канча болот? Туура, 20. 4 менен 4-түн көбөйтүндүсү канча болот? Опа, 16 болот. 20-га 16-ны кошобуз. Барабар 36. Дагы кандай жол менен табууга болот? Туура, кашанын ичиндеги сумманы таап, санга көбөйтүп да тапсак болот. Балдар, биз силер менен сумманы санга көбөйтүүнү кайталадык. Жакшылап эсиңерге салып алдыңар деп ойлойм. Жогорудагы эрежени пайдалануу менен туюнтмалардын маанилерин эки жол менен тапкыла. Андан соң чогуу текшеребиз. Келгиле эми текшеребиз. Кошулуучулар 7 менен 4. Демек, 7 көбөйтүү 10, 4 көбөйтүү 10 деп жазып алабыз. 7 менен 10-тун көбөйтүндүсү канча болду? Ооба, 70. Ал эми 4 менен 10-тун көбөйтүндүсү 40. 70 менен 40-тын суммасы 110. Экинчи жолунда байкап салыштыргыла. Демек, биринчи туюнтманын мааниси 110, эми экинчи туюнтманы текшеребиз. Кошулуучулар 6 менен 3. Демек, 6 көбөйтүү 7, 3 көбөйтүү 7 деп
айрым-айрым көбөйтүп жазып алабыз. 6 менен 7-нин көбөйтүндүсү канчага барабар? Туура, 42. Ал эми 3 менен 7-нин көбөйтүндүсү канча болот? Ооба, 21. Андан кийин көбөйтүндүлөрдү кошобуз. 42 менен 21-дин суммасы канча болду? 42 менен 21-дин суммасы 63. Эми экинчи жол менен чыгарып көрөлү. Кашанын ичиндеги сандардын суммасын таап, 7-ге көбөйтөбүз. Анда 9 менен 7-нин көбөйтүндүсү канча болот? Туура, 63. Демек, экинчи тоюнтманын мааниси 63-кө барабар. Балдар, эгерде силердин жообуңар дал келген болсо, азаматсыңар. Балдар, келгиле эми маселе аткарып көрөлү. Жибек 7 литрден 3 банка, 8 литрден 3 банка кыям жапты. Ал бардыгы канча банка кыям жапкан? Маселе эмне жөнүндө болуп жатат? Ооба, Жибектин жапкан кыямдары тууралуу болуп жатат. А маселеде эмне белгилүү? Туура, 7 литрден 3 банка, 8 литрден 3 банка жапкандыгы белгилүү. Эмне белгисиз? Ооба, бардыгы канча литр экендиги белгисиз. Аны кантип табуу керек? Туура, 7 литрлик банкага 8 литрлик банканы кошуп, сумманы 3-кө көбөйтүү менен же болбосо кошулуучуларды айрым-айрым көбөйтүп табуу керек. Балдар, анда өз алдыңарча маселеге кыскача шарт түзүп, жообун таап көргүлө. Андан соң чогуу текшеребиз. Келгиле эми текшерип көрөлү. 7 литрден 3 банка, 8 литрден 3 банка кыям жабылды. Бардыгы канча литр кыям жабылганын төмөндөгүдөй туюнтма түзөбүз. 7 көбөйтүү 3 кошуу 8 көбөйтүү 3 барабар 7 менен 3-түн көбөйтүндүсү канча болду? Туура, 21. 8 менен 3-түн көбөйтүндүсү канча болду? Ооба, 24. Экөөнүн суммасы канчага барабар? Туура, 45. Демек, Жибек жалпы 45 литр кыям жапкан. Балдар, келгиле азыр силер менен кызыктуу тапшырма аткарабыз. Экранга көңүл буруп, суроо белгилери менен жашырылып, калтырылган тиешелүү белгилерди тапкыла. Кайсы белгилерди койгондо туюнтмалардын маанилери туура чыгат? Бат ойлонуп, байкагыч, шамдагай болууга аракет кылгыла. Калтырылган белгилерди тапкан болсоңор, эми өзүңөрдү текшергиле. 8 көбөйтүү 2 бөлүү 1 барабар 16. 9 бөлүү 9 көбөйтүү 4 барабар 4.
16 бөлү 4 көбөйтү 3 барабар 12. Кимдин жообу дал келди? Азаматсыңар. Тапшырма силерге кызыктуу болду деп ойлойм. Балдар, кийинки маселеге көңүл бургула. Кыздар 5 килограммдан 6 себет, балдар 5 килограммдан 9 себет бүлдүркөн теришти. Жалпы канча килограмм бүлдүркөн теришкен? Маселе эмне жөнүндө болуп жатат? Ооба, балдар жана кыздар терген бүлдүркөн жөнүндө болуп жатат. Маселедеги белгилүү белгисиздерди аныктап, кыскача шартын өз алдыңарча түзгүлө. Андан соң текшеребиз. Балдар, кыскача шартын түз алдыңарбы? Келгиле анда текшерип көрөлү. Эгер де кыздар 5 килограммдан 6 себет терген болсо, жалпы канча килограмм тергенин кайсы амал менен табууга болот? Туура, 5 килограмм көбөйтүү 6. Ал эми балдар 5 килограммдан 9 себет терген болсо, кандай тыйынтма жазууга болот? Туура, 5 килограмм көбөйтүү 9. Көбөйтүндүлөрдү тапкыла. 5 менен 6нын көбөйтүндүсү канча болот? Ооба, 30. Ал эми 5 менен 9нун көбөйтүндүсү канча болду? Туура, 45. Демек, кыздар 30 килограмм, балдар 45 килограмм бүлдүркөн теришкен. Алардын жалпы салмагын табуу үчүн эмне кылабыз? Ооба, 30 килограммга 45 килограммды кошобуз. 75 килограмм. Демек, жообу бардыгы 75 килограмм бүлдүркөн теришкен. Балдар, бул маселенин чыгарылышын, сумманы санга көбөйтүү ыкмасын пайдаланып табууга болобу? Келгиле, өз алдыңарча сумманы санга көбөйтүү ыкмасын пайдаланып, тоюнтма түзүп көргүлөчү. Келгиле эми экранга көңүл бургула. 6 кошуу 9 көбөйтүү 5 деп тоюнтма түзүп да табууга болот. Эми өз алдыңарча 3 тоюнтманын бирин тандап, маанисин тапкыла. Андан соң чогу текшеребиз. Эми текшеребиз. Өз жумушуңар менен салыштыргыла. 5 кошуу 4, көбөйтүү 10 тоюнтмасынын мааниси 90. 8 кошуу 4, көбөйтүү 7 тоюнтмасынын мааниси 84. 9 кошуу 5, көбөйтүү 8 тоюнтмасынын мааниси 112. Балдар, силердин жообуңар дал келдиби? Эгерде тоюнтмалардын маанилерин туура таба алган болсоңор, абдан жакшы. Балдар, 13 менен 3'тün суммасын көбөйтөбүз 0'гө. 1 менен 3'тün суммасын көбөйтөбүз 2'ге. Тоюнтмалардын маанилерин 12 таап салыштыргыла. Чоң, кичине, барабар белгилерин койгула. Кайсы тоюнтманын мааниси чоң болду? Ооба, 1 менен 3'тün суммасын көбөйтүү 2 тоюнтмасы чоң. Ал эми биринчи тоюнтманын маанисин табууда кандай эрежени пайдаландыңар? Ооба,
ар кандай санды 0-гө көбөйтсөк 0 келип чыгат. Ошондуктан кашанын ичин аткарбай туруп да жообун 0 деп табууга болот. Кийинки тапшырма. 3 менен 3түн суммасын көбөйтөбүз 5-ке. 6 менен 9түн суммасын көбөйтөбүз 2-ге. Туюнтмалардын маанилерин таап, салыштыргыла. Кайсы белгини койдуңар? Ооба, туюнтмалардын маанилери тең. Себеби, 2 туюнтманын тең мааниси 30га барабар. Кийинки 3 менен 7нин суммасын 10го көбөйтөбүз. 4 менен 9дун суммасын 1-ге көбөйтөбүз. Туюнтмалардын маанилерин таап, салыштыргыла. Силердин жообуңар кандай болду? Ооба, 3 менен 7нин суммасын көбөйтөбүз 10го, биринчи туюнтманын мааниси чоң. Себеби 100 чоң 13-төн. Мына балдар, бүгүн сабакта сумманы санга көбөйтүү ыкмасына карата алган билимдериңерди бышыктадыңар. Көптөгөн кызыктуу тапшырмаларды аткардыңар. Баарыңар эң жакшы аракеттендиңер деп ойлойм. Кымбаттуу окуучулар, ушун менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Силер менен бир сабак бою бирге болгонума абдан кубанычтамын. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө, саламатта болгула.